Бисмиллахи рахмани рахим. Кад афлахал муъминун. Кад бул харфу тавкидин деп коет, тахкикин, харфу тахкикин деп басымдап, фиулун маадин деп коет. Баягы өткөн чакка жабыштырып келтирсе, чынында деген маанини берип калат. Эгерде феил музори деп коет, келер чактын, учур чактын маанисин камтып алган этиш, мында кээде деген маани болуп калат. Бул жерде Кудай Таала кат деген сөздү эмне кылды? Этиштин, феил маадинин өткөн чак этишинин алдына келтиргендиктен, албетте, чынында болду, булар ийгиликке жетти, ушуну аткарса эле жетти деп эсептелет деп басым менен белгилеп койду. Качан? Кад афлахал муъминун, момундар чынында ийгиликке жеткен болот, жетишти. Аллазина хум фи салатихим хашиун. Эмне үчүн? Намаздарында жалынып, жалбарып, Кудайдан чынында үмүт кылып, ушу намазым кабыл болуп калса экен, ушу намазым эч жеринен ката кетирбей, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам кантип бизге көрсөтүп калтырган болсо, ошол бойдон аткарайын, бир жеринен ката кетип калбайын деп эмне кылат? Түз Кудай алдында берилип намаз окуйт экен жана эки жагын кылчыңдап карай бербейт дептир. Буга ушул сүрө түшкөнгө чейин сахабалардын кээ бирлери көзүн мындай асманга каратып, тияк бияк карап окуй берчү да. Ушул аят түшкөндөн кийин баардыгы. Ошон үчүн Имам Азам рахматулла алейхтин каймана аты эмне болгон? Бир аты Ватид, мык деген болгон. Анан кеч киргенде шам жагылат да бул жак бетине, анан парда жактан, бул жактан көрүнчү экен. Анан кошунасы айтып атпайбы: бир күнү эле тоосуң кулап калыптыр, баягы үйүнүн үстүн тиреп турган тоосум эмне болду экен, чирип калган окшойт да деп ойлогон экен. Көрсө, анан эртең менен барып сурайын, тоосуң эмне кулап калдыбы дейин десем, көрсө, Имам Азам өзү өтүп кетиптир дейт. Күнүнө кечкисин Куранды хатым кылчу экен. Аллаху акбар, Альхамдулиллахи роббил аламин деп баштаса, قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس деп түнкү намазда Фатихадан баштап Наска чейин күнүнө хатым болуп турган, күнүнө. Анан биз бир жылда бир хатым кыла албайбыз. Кээде дагы ошол имамдарга эмне кылат экенбиз? Тил тийгизебиз кээде. А Имам Азам ал мындай болгон, анан тигиндей болгон, Имам Шафи мындай болгон, Ахмад бин Хамбал мындай болгон деп. Чыныгы салафу салих деп коет, мурунку аалымдар, сахабалардын, табииндерге жакын жашаган ушу төрт имам өзү негизи. Алардын ичинен эң жакыны Имам Азам. Керек болсо, сахабаларды көргөн киши бул. Баягы кичүү табиин деп коет, чоң, улуу табиин, анан кичүү табиин деп бөлүнөт. Улуу табииндер, анан экинчи этаптагы табиин, анан үчүнчү этаптан кетет. Баягы биринчи сахабалар алтын доор, анан сахабаларды көргөн табииндер деп. Ошо сахабаларды көргөн табииндердин ичине ким кирет экен? Имам Азам рахматулла алейх. Мына ушулардан эмне кылган? Каймана аты эмне болуптур? Мык. Ошондо мыкты кагып койсо тура берет го, ошондой болуп намазды окучу экен да, мындай какайган бойдон, зыңкыйган бойдон. Биз митип берип атпайбызбы, анан кашыланабыз монтип. Кээ бир, билбейм, ошол убакта котуру кармап калабы, билбейм, кашыланат го, тырманып, монтип намазга чейин кашыланып биротоло тырманып, такыр жетпей атса, жана эчки тырмагыч бар мындай, ошо менен мындай терисин жыртып кетчүдөй кылып туруп, мындай тытып тытып алыш керек да, же дарыланыш керек атайын. Дарыланып алып, анан акырын же жуунуш керек, жакшылап жуунуп алып, акырын анан секин намазга туруп оку да. Келип алып эле мурдун бери тырмайт, кулагын тырмайт, муну тырмайт, мынтип элечи, анан аласын тырмап баштайт, анан мынтип элечи, улам эле мынтип эле. Отур да намазыңда, нормально тур да. Улам эле байкайсыздарбы, ушуну? Турат намазда, эки бутунун учу менен эле мынте берет улам элечи, мынтип бир нерсеге жетпей, секирип жетпей аткандай болуп эле. Уят да. Тур да намазда, намазда оку да, акырын Аллаху акбар, болду, бүттү. Кудай алдында турам мен, ушу намазымды кабыл кылса экен. Эреже бар: сен Кудай Тааламды көрүп турганда ибадат кыл. Кудай Тааламды сен көрбөсөң, Кудай Таалам сени көрүп турат да деген акыйда. Ушундай ишенимдин негизинде эмне кылабыз? Ибадат кылабыз. Ихсан деп коет. Тур, чыкыйып туруп, анан келип алып, жанагы айткандай болбош керек, бияк кашылап, тияк кашылап болбойт андай.